Саламатсыздар, Ережесі Серуштың германдары НТ Спортты ВЕФ 50 Профайт 19 турнире Бишкек шары Стронг атындағы спорттық үджайы. Дал шыл жерде ВЕФтің юбилейлік 50-інші турнире. На өтуді, чындығында бір неше жыл болды. Шыл бүткіл дүйнелік Иртаймаш Кулатой Федерациясының ири турнирлерді өткөріп келе жатқанына жына азыр Катардағы 50-інші юбилейлік турнир. Кызматыңыздарды болсо мен Эркин Абдулаев жана бүгүн силерге 10 беттешти сунуштайбыз. Жана алардын алгачкысы Ташболот уулу Нурдин жана Акылбек Дайырбеков. Нурдин Ташболот уулу кызыл бурчтан чыккан мушкер, мына кызыл мелей менен жүрөт, ал эми көк мелей үчүн Акылбек Дайырбеков. 5 мүнөттөн 3 раунд боло турган беттеш жана азырынча эки мушкер бири-бирин чалгындоо менен гана чектелүүдө. Бирок көз ачып жумганча албетте окуя башкача өнүгүп кетиши толук ыктымал. Мына Нурдин Ташболот уулу кызыл кийимчен биринчи номер менен иштеп атат жана ал ошентип мына сулугу экенин албетте эске алып коюш керек. Сол кол менен бир таамай сокку өзүнүн максатына жетти жана ортолук бөлүктү толугу менен ээлеп турган бул Нурдин Ташболот уулу Ош шаарынан болот. Бою 1 метр 70 сантиметр, салмак чендирдиги 62 килограмм. Жана ошондой эле жокердик самбо менен машыгып келет. Андыктан ошондой ВЕФтин алкагындагы алгачкы беттештердин бири болгону менен чындыгында жокерлик самбо боюнча көптөгөн беттештерди таймаштарды өткөргөн, азыр дагы деле өзүн активдүүлөгөн Нурдин Ташболот уулу ишке ашырып келет. Ушул жерде муунтуп кете турган албетте ыкма бар, бирок аны иш жүзүнө ашыруу азырынча болбой жатат. Мына бир колун өткөрдү, эми экинчи колун кошуп туруп бутун бир аз түздөп кете алат болду экен жана мойнун бербей атат. Мына башын бир аз сол тарапты каратып алган Акылбек Дайырбеков муунту ыкмасы ишке ашпай кала турган болсо анда албетте сокку узатканга мүмкүнчүлүк бар. Бул жерде сөзсүз түрдө колу менен тоспогон жерге эмес, колу менен тосуп турган учурда деле сокку узатса баары бир таасирдүү болуп чыгат. Өтө ыңгайсыз абалда Акылбек Дайырбеков калды. Нурдин Ташболот уулу Акылбекке караганда 3 жашка улуу. Ал 1993 жылы 11 ноябрда төрөлгөн, Акылбек болсо 1996 жылы төрөлгөн. Бирок азыр мына абал өзгөрдү. Дагы Акылбек бир аз өзүнүн позициясын жакшыртып алды. Ал атаандашынын үстүндө Акылбектин каймана аты Красавчик. Мына ушундай каймана атты алып жүрөт. Өзү Ысык Көлдөн болот. 1 метр 73 сантиметр салмак чендирдиги. Азыркы учурда ушул таразыга түшкөн балда анын салмагы 61 килограмм болчу. Экөөнүн боюнун узундугу болгону 3 сантиметр. Көк бурчтан чыккан Акылбектин бою 3 сантиметр узун, бирок жашы 3 жашка кичүү. Биринчи раунд өтө жакшы динамикалуу башталды. Эки мушкер тең өзүнүн активдүүлүгүн көрсөттү. Айрыкча Нурдин Ташболот уулу биринчи номер менен иштеп рингдин кожоюну болгусу келет. Мына дагы деле атаандашын акырындап бурчка такап бара жаткан мезгили. Акылбек Дайырбеков мына эми гана анын жалаң экинчи номер менен иштеп артка чегинбестен ушундай сокку узатканына күбө болуудабыз. Бирок партерде өзүн жакшы алып жүрөрүнө күбө болдук Акылбектин. Ал Акылбек бокс боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Андыктан туруу абалында Акылбек өзүн ыңгайсыз сезиши негизинен мүмкүн эмес. Эмне болсо дагы бокстун өкүлү, мына колдору да узун жана дал ушундай дистанциядан тескерисинче Акылбек активдүүрөөк болушу керек. Азыр бир аз октагонго көнүп алгандан кийин мүмкүн өзүнүн ушул бокстагы ыкмаларын демек колдонуп баштайт. Муну азыр оң колу менен алыстан соккуну узатты. Жакынкы кол эмес, жеп сокку, жок тескерисинче алыс турган кол менен сокку узатат. Бул албетте бир топ кубаттуу, бирок эгерде өз максатына жете турган болсо ага карабастан жана Нурдин Ташболот уулу дагы туруп беттешүүдө өзүнүн ыңгайлуу сезет. Азыр кайрадан Нурдин Ташболот уулу Акылбекти мына партерге
жаткыру алды. Бирок Акылбек партер дедиле. Ушул алгачкы мөтөрдө өзүнүн кайсызген менен, бирок ал абалдан кутулуп кеткенге мүмкүнчүлүк болду эле. Бул ирет позиция бир аз башкачарак. Анда буга чейинкисинде Нурден Акылбектин артында болсо, азыр анын үстүндө. Көз ачканча биринчи раунд соңуна чыкты. Аны кандайдыр деңгээлде Нурден Ташболот уулунун пайдасына чечти болчудай. Бирок азырынча беттешин тагдыры чечилбек. Алдыда дагы 2 раунд. Кайсылмыш керек өзүн жакшы жагын көрсөтө турган болсо, албетте ага ийгилик жылмаят. Биз биринчи раунддагы сценарий менен өнүккөн окуяга күбө болуудабыз. Дагы деле активдүүлүгүн көрсөткөн Нурген Ташболот уулу жана жок, анчалык биринчи раунддагыдай активдүүлүк азырынча байкалбайт. Акылбек Дайырбеков акырындап өзүнүн абалын жакшырта баштады. Лоу кик Нурдендин аткаруусунда Джонсандын ички бетин көздөй соккузатты. Акылбек толугу менен актагонго күнү элек сыяктуу, бирок потенциалы бар. Эгерде мына ушул спорттун түрү, ой-ой-ой, азыр соку менен ылдыкы жакка кандай кубаттуу соку, дагы бир соку, бир аз жеңил нокдаунга кеткендей таасир калтырат. Жана Нурдиндин чындыгында соккулары өтө оор, жок эле дегенде нокдаун жыттанат. Бир аз өзүн ишенимдүү сезип баштады эле Акылбек Дайырбеков. Ошол замат сологой Нурден Ташболот уулунан таамай соккулар кете баштады. Албетте бул эрежесиз ир уруш жана бул спорттун түрүндө идеалдуу жакшы карьера жасоо үчүн жасоо жеңилге турбайт. Тиш кабы учуп кетти окшойт, түшүп калды окшойт кайсыл бир мушкердин. Менин оюмча Нурден Ташболот уулу тиш кабы түшүп калды, аны бир аз сууга чайкап туруп кайрадан оозуна салып так беттешти. Андан ары бетти өткөрө берет, бирок Нурден Ташболот уулунун беттешти өткөрүү манерасы жакшы. Ал үстөмдүк менен беттеш өткөргөндө демек жакшы көрөт. Жана мунасага чыныгы боксун өкүлү азыр керек учурдан пайдаланып ылдыйкы жакка бир сокку узатып алды. Ошентип мына биз сиздерге сунуштап жаткан биринчи таймашта, биринчи жупта өтө кызыктуу окуялар орун алып атат. Партер эмес, бөлүнчөсү туруп беттешүүнү өткөрүү дагы бул жакшы нерсе. Бирок колунун бир аз узун экенине, ошондой эле бокс өкүлү экенине эске сала турган болсок, Акылбек Дайырбеков үчүн негизинен туруп беттешүү ага ыңгайлуу. Ошондуктан Нурден бир эки сокку узатып туруп аралыкты кыскартып келип, мына ушундай атаандашын белине кирип барып партерде иштесе ал үчүн пайдалуураак болот эле. Экинчи раундда Нурден Ташболот уулунун артыкчылыгын биз көрө албай жатабыз. Жана албетте Акылбек өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны кармап алган, андыктан мындай жерден баштөөктү көздөй таамай сокку узатуу кыйын. Мындай азыр биздин сөзүбүз угуп калган сыяктуу. Тейк даун өтө жакшы Нурден Ташболот уулу ыңгайлуу учурду пайдаланып атаандашынын белине кирип келди, бирок мойнун алдырып турат. Эми бир кол менен бул жерде муунтуп кетүү мүмкүн эмес, андыктан азыр башын чыгарып алат Нурден. Бирок дагы деле чыгара албай жаткан мезгили атаандаштын баш тарабына Нурден Ташболот уулу өтүп кетти. Бул муунтуу эмес, менин оюмча коргонуу ыкмасы Акылбек Дайырбековтон. Эгерде ушул оң колун Акылбек азыр кое бере турган болсо, өзүн көздөй бир нече соккуларды өткөрүп алышы ыктымал. Ошондуктан атаандаштын Нурдендин ушинтип мойнун кармап турса, экинчи колун да кошуп алды окшойт. Бирок мындай жерде мен муунтуп кеткен учурларды азырынча көрө элекмин. Нурден Акылбектин сол колун, же тескерисинче Акылбек Нурдендин сол колун ушул жерден ары өттүртүп турган экен. Ушунда бир караганда ыңгайлуу позицияда көрүнгөнү менен
Нурдин Ташпулат улу бул жерден өзүнө пайдалуу бир упайларды азырынчала алган жок. Бөйрөк тушту көздөй акырын бир нече соккуларды узатып атат. Бирок ушул жай сокку болгону менен албетте кандайдыр деңгээлде таасирдүү болот. Торго дагы бир топ жакындап калган, ошондуктан Нурдин Ташпулат улу ушул бөйрөк тушту көздөй деле таанай соккуларды кубаттуураак сокку узатканга мүмкүнчүлүк жок. Өтө жакшы Акылбек Дайырбеков жакшы коргонуп атат. Мына бутун өйдө көтөрүп алып, бул ушул бөйрөк тушка сокку узатпоочу өткөрүп албоо үчүн болсо, азыр бир сыйра козголуп кеткенге абалды жакшыртып кеткенге аракет кылып көрдү. Мүмкүн менин оюмча биринчи раунд, ой, экинчи раунд ушул позицияда аяктайт сыяктуу да. Ошондо мына экинчи бөлүк, экинчи 5 минут аягына чыкты. Жана 3-3 чечүүчү раундка биз келип жеттик. Ушул 5 мүнөттөн кийин эми жеңүүчү аныкталат. Бул ирет биринчи номер менен Акылбек Дайырбеков иштеп баштаганбы. Мына ал рингтин ортоңку бөлүгүн ээлеп алды. Нурдин Ташпулат уулу каршы эркинден иштегиси келет. Эгерде Акылбек бир эле сокку узатса, ошол замат аралыкты кыскартып кирип келгенге Нурдин Ташпулат уулу даяр. Акылбек ошентип 3-чү раундда толук өзүнө келе түшкөн сыяктуу. Албетте автоондон өзүнүн сыры бар, ага автоондо кирип эле ошол замат өзүнүн жакшы сапатынды көрсөтүү бардык эле мушкерлерге буйруу бербейт. Эми тажрыйбалуу болуп калсаң ал башка кеп. Азыр Кыргызстанда эрежесиз эр уруш гол көргөндөй тездик менен өнүгүп массалык деңгээлге өтүп бара жаткан учурда ушундай көптөгөн жаш мушкерлердин албетте чыгып келе жатканы кубандырат. Өтө кубаттуу, бирок толук бул кыймыл аракетти Акылбек байкап турган тариздеги соккулар. Мындай соккулар менен азыр бири бирин алып түшүү өтө кыйынга турат. Үчүнчү раунд болсо дагы ыйкы жакка тийгендей болду, бирок албетте жайлатылган тасмадан көрсөң анын тийбегенин байкалат. Же болбосо бир аз эле сыйпап сылап кеткен болбосо, эгерде мындай сокку таамай тие турган болсо, анда терең нокаутка Акылбек куланмак. Азыр мына бут менен сокку, бул албетте лоукик эмес, хайкик деп менимче баш тарап, жок, ички тулку бой тарапка сокку узатылды. Мындай туруп өздөрүнүн ыңгайлуу дистанцияны кармап алып беттештеп көрүүдөн кайсыл бир мушкер өзүнүн артыкчылыгын көрсөтө алчу да эмес. Каршы эркинден сокку узатуу аракеттерин көрүп атат негизинен. Эми калыстарды толук жеңгенин ишендирүү үчүн мындан жакшыраак кыймыл аракеттер керек болот. Кайрадан бутка кирди, тейкдаун орун алыш керек. Өзүнүн башында бир аз тийип кеткендей болду ушул жерде партерге, бирок тейкдаун Нурдин Ташпулат уулунун пайдасына албетте жазылат. Жана бул ирет дагы жерге жоңкулабастан Акылбек Дайырбеков Нурдиндин мойнунан кармап кулады. Бул анын негизги ишенген ыкмаларынын бири. Антпесе ыңгайлуу позицияны ээлеп алып Нурдин Ташпулат уулу саналуу мүнөттүн ичинде бир нече соккуларды узатуу иши албетте толук ыктымал. Чарчап чалыкты эки мушкер тең. Өтө көп күч сарптады буга чейинки биринчи экинчи раундда жана үчүнчү бөлүктүн деле биринчи жарымында. Азыр болсо ушул жерде деле жөн жатпай, акырын болсо дагы ушул соккуларды узатуу аракети, мына бөйрөк тушка акырындап сокку узатып атат. Бирок булар азыр денеси кызып турган, өздөрү чыныгуу образга кирген учурда эч кандай байкалбайт деле. Калыста укук бар, эгерде эч кандай кыймыл аракет болбосо аларды кайрадан туруп беттештиргенге. Мына
Нурдин Ташболат улы, сіздерге салып қойды, 1 метр 70 сантиметр, бойын ұзындығы, әлеме 1 метр 73, бұл Ақылбек, Дайырбек, Ақылбек ұсып көлден, Нурдин Ташболат улы ош шарынан. Биринчи, ой-ой-ой, мына ушул нокдаун күдөм, бирок албетте бокстан айырмаланып, бул жерде эсеп ачылбайт, болгону калыстан тоо гана ушулар алды толугу менен байкап турат. Акылбектин бокс боюнча спорт чеберлигине, өт чеберлигине талапкер экенин эстен чыгарбаш керек. Нурдин Ташболот уулу бир аз ошол соккуну өткөрүп алгандан кийин өзүнө чындап келе түшкөн Нурдин тейкдаун менен кайрадан Акылбекти жерге басып жыгылды. Бирок кайрадан эле мына ушундай мойнун берип коюп олтурат. Бул убакыт соңуна чыгып калганга чейин эртерээк упай чогултам десе, мына мойнун бошотуп алыш керек. Эми сериялуу соккуларды узатууга мүмкүнчүлүк болобу? Мына Акылбек туура акманы колдонуп атат, Нургиндин белинен кармап алып өзүнө мына жакыныраак тартам деп. Жана үчүнчү раунд соңуна чыгып калды окшойт. Ооба, дал ушундай мына беттеш аягына чыкты. Башында Нурдин өтө. Жок, мына биз расмий чечимди күтөлү. Ташболот уулу Нурдин жеңишке жетти. Калыстардын бир добуштан чечими менен. Чындыгында өтө активдүү баштаган Нурдин биринчи раундда, экинчи раундда деле атандашынан кем калган жок. Үчүнчү бөлүктө ушул акыркы секундалардагы бир оор соккуну өткөрүп алганын эске албаганда толугу менен өзүн